Москвада, Москва шаардык сотунда мына сот процесси башталды. Бүгүн санкция берилет: же камалат 2 айга, же чыгарылат дегендей. Эми жакшыга тилек кылып атабыз. Азыр эки адвокат иштеп атат: бирөө Россияда Кыргызстан элчилиги тарабынан бөлүндү, экинчиси ушу партия тарабынан бирөө жалданылды. Андан тышкары, бүгүн ушу эртең менен Чыңгыздын бир тууган агасы Алмаз менен кезиктик. Аяка да каражат тарабынан кичине көмөктөштүк да. Себеби эми ачык айталы, ушу өзгөчө социалдык тармактарда жаман жакшы сөз болуп, эки жабат болуп бөлүнүп атпайбызбы. Бирөө айтып атат баягы кичине начарыраак сөздөрдүчү, уктап алса болмок деп. Эми ар кандай сын пикирлер дагы айткандар болот экен, болбой койбойт экен. Бул кырсык, бул ар бир адамдын башына келе турган нерсе да, келип калышы мүмкүн, кудай сактасын. Экинчиден, бул биздин мекендеш жыргагандан барган жери жок да. Ошол жерде 20 саат уктабай иштеген, бул ушу үй бүлөсүн багайын деген, биякта кредити бар экен, аны жабайын деп жүргөн жигитибиз. Анан ушундай капыстык болуп калды. Болгондо дагы жанагы дүйнөлүк футбол чемпионаты болуп атканда болуп атат жаман жагдайда. Анан мындай учурда баардыгыбыз бир бүтүн болуп, ынтымакка чакырып жардам бериш, бул биздин адамдык парзыбыз, милдетибиз. Мына ошондуктан бир тууган агасынан дагы эми ачыктап айталы, сурадык. Ушу энеси, Чыңгыздын энеси, апасы Москвага учуп баратканда жанына канча тыйын бердиң элек дегенде, өтө аз тыйын берилиптир. Анан баягы жанды кейите турган нерсе да. Ошондуктан бүт болгон каражат жагынан да азыр жардам берип баштадык, кудай кааласа. Эми максатыбыз юридикалык, материалдык, анан моралдык жардам беришибиз керек. Алар ошол Москвада бизден ушу өкүлдөр азыр апасынын жанында соттук процесске катышып атат. Тилек кылып атабыз, эми жакшы бүтөт. Адвокаттардын максаты азыр ошол камалуусунун мөөнөтүн кыскартуу болуп атабы же айып пул берип чыгаруу болуп атабы? Эми азыр эң эки максат бүгүнкү процессте бул ушу үй камагына чыгарып кетип, каматпай 2 айга. Экинчи, андан кийин бул чоң максат, бул боштондукка алып кетүү баланы. Эми кырдаал кичине кыйыныраак, муну азыр бир нерсе деп айтыш кичине эртерээк. Бирок адвокаттардын божомолдуу айткандары, прогноздору жакшы. Акыр аягында эгерде 2 айга камакка санкция берилсе дагы, акыры жакшы болот деп айтып атышат. Себеби буга баардык себептер бар, шарттар да түзүлдү, кудай кааласа, жакшы. Эң негизгиси, жана кырсыктан жабыркагандар бар, бирок өлгөндөр жок. Ушунун аркасынан эле ошол Москвада жүргөн башка мигранттардын дагы коопсуздугуна мындай шек жаралып калышы мүмкүн да. Ошол башка мигранттарга дагы кандайдыр бир иш чараларды азыр ойлонуп жатасыздарбы, пландап жатасыздарбы? Эми коопсуздугуна? Туура, бул боюнча азыр биз этапка бөлүп алдык. Мына бүгүн адвокатты жалдап бердик юридикалык жагынан. Анан тиги бир туугандарына, бүгүн ушу Москвада Чыңгыздын апасы бар, бир тууган иниси, анан жубайы жүрөт да, аларга материалдык жардам берип атабыз. Бул биринчи этап. Экинчи этап, эртең бир тараптуу болбош үчүн жабыркагандарга эртең алар жеринен барып, бейтапканадан жолугушат, эмне дары дармек, кандай жардам керек деп, ал жагынан көмөктөшкөнгө биз аракет кылабыз. Эртең каражат жөнөтөбүз, кудай кааласа, Россияга. Үчүнчү этап, сиз айткандай, бүгүнкү күнү ушу Чыңгыздын бир туугандары жана аялын, баардыгын тергөө органдары чакырып атат. Эми бул мыйзамдын чегинде боло турган нерсе. Суракка 2 саат, 5 сааттан сурап атышат да. Сөзсүз түрдө мигранттарга таасири тийиши мүмкүн, бирок биз трагедия кылып, муну өтө чоң мындай чуулган иш кылып ийбешибиз керек. Азыр акыбал тынч эле. Муну көзөмөлдөй турган органдар бар. Мамлекет тарабынан дагы мына элчилик да иштеш керек, тышкы иштер министрлиги иштеш керек. Мен ишенип турам, бул.